Учурда айрым мектептерде жаңы окуу жылына даярдыктар көрүлүп, оңдоп түзөө иштери жүрүп жатса, кээ бирлеринде кулпу илинип турат. 2020-21 окуу жылы адатка айлангандай эле 1-сентябрда башталары күтүлүүдө. Бирок эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу билим берүү кандай форматта болорун азырынча министрлик өкүлдөрү да так айта алышпайт. Эртең министрликтин алдында түзүлгөн эксперттик топтун сунуштары каралып, эң оптималдуу варианты тандалып алынат. Негизи республика боюнча бардык мектептерде бирдей формат болбойт. Ошо региондордо өзгөчө жанагы тоолуу аймактарда эпидемиялык кырдаал жакшы жерлерде санэпидемстанциянын корутундусу боюнча ал жерде реалдуу түрдө окуу башталышы мүмкүн. Ал эми эпидемиялык кырдаал бүгүнкү күндө Бишкектегидей эле болуп кала берген учурда анда дистанттык форматка өтүүгө туура келет. Мектеп босогосун алгачкы ирет аттай турган 1-класстын окуучулары боюнча терең ойлонууга туура келет. Республика боюнча жалпысынан 105 миңден ашуун бала 1-класска барары күтүлүүдө. Андыктан тамганы жаңы таанып, социалдык чөйрөдө окуу өтө маанилүү болгон бул окуучуларды аралыкты сактоо менен мектепте окутуу мүмкүндүгү каралууда. 1-класстар боюнча бир нече варианттарды карап жатабыз. Эми ал акыркы варианты ушу санэпидемстанциянын корутундусуна жараша болот. Мүмкүн 1-класстар класстын санына жараша подгруппага бөлүнүп окушу мүмкүн. Же болбосо 3 күн мисалы офлайн түрүндө, 2 күн онлайн түрүндө окушу мүмкүн. Бүгүнкү күндө ушу ар кандай варианттар каралып жатат. Эртең дагы ушу эксперттер менен талкуулап, андан кийин ушу августтун 1-кунунан кийин акыркы варианттарын жарыялайбыз. Бишкекте былтыр 165 миңден ашуун окуучу билим алса, быйыл цифра андан кыйла өсүшү мүмкүн. Учурда Борбор калаада эпидемиологиялык кырдаал бир аз жакшырганы менен илдет жуктуруу коркунучу күч бойдон калууда. Андыктан Бишкектеги мектептерде окутуу аралыктан жүргүзүлүшү күтүлүүдө. Анын үстүнө илдеттин 3-чү толкуну болот деген кооптонуу азырынча сакталуу бойдон. Если действительно третья волна будет, то дети будут... Эгерде чынында эле 3-чү толкун болсо, балдар аралыктан окуйт. Учурда 1-чи чейректин сабактары видеого тартылып, даярдалып жатат. Эгерде андан ары да аралыктан окутууга туура келсе, анда тасмага тартуу иштери жаңы жылга чейин жүргүзүлөт. Бул эпидемиологиялык кырдаалга да жараша болот. Бирок салттуу окутуу болот деп калса, ага деле даярдык жүрүп жатат. Имараттар оңдоп түзөөдөн өткөрүлүп, жабдуулар алынууда. Бишкекте балдар үчүн аралыктан окутуу шарттары салыштырмалуу жакшыраак. Интернет, телевизор жеткиликтүү. Ал эми аймактарда интернет эмес, электр энергиясы жетпеген айылдар бар. Андыктан ар бир райондук акимчиликтерге мониторинг жүргүзүүгө тапшырмалар берилген. Кайсы үй бүлөдө телевизор же мобилдик телефон жок болсо, ички донорлорду тартуу менен камсыз кылынары айтылууда. Интернети жок айылдарга интернет киргизүү үчүн мобилдик операторлор менен сүйлөшүүлөр жүргүзүлөт деп убадалашты. Мээрим Ташыбекова, Урмат Мамбеталиев, 7 канал, Бишкек.